Жарнамалық материал менен танышып алыңыз. Айыл банктың құмтор чақанатты жеңілдетілген пайыздан насия алу ықмасы аймақтарда кеңірек елге танылған. 2012 жылы Кыргыз өкмөтү менен құмтор ишканасының ортосында түзілген жеңілдетілген насиялар долбоору туурасында кененирээк кийинки материалда. Аламүдүн районунун Каражыгач айылынын тургуну үй-бүлөсү менен жарым жыл мурда чакан дүкөн ачкан. Имарат маселеси чечилгени менен товар алууга каражат жетишсиз болгон. Ал үчүн карыз алмай болуп акча издей баштаган. Биз ушу дүкөн ачалы деп элдерден угуп айыл банкка барганбыз. Барсак өзүнүн документтерин списогун берди. 2 күн ичинде даяр болду. Абдан оперативдүү убагында алдык. Соданын айланышына жубайлары разы. Айыл банктан эң төмөнкү пайыз менен алынган 50 000 сом үй-бүлөлүк киреше булагына чоң түрткү болгон. Бул кредит айыл жергесиндеги жаш үй-бүлөлөрдүн абдан жакшы жардам берет. Учурдан пайдаланып ыраазычылык билдирип кетем. Кумтор компаниясы менен Кыргыз өкмөтүнүн 2013 жылы кол коюлган меморандумунда экономика лидеринин демирчилүгүнүн негизги максаты элет жериндегилерге жардам берүү болуп бекитилген. Долборду өз мойнуна жер-жерлерде өкүлчүлүгү кеңири тараган айыл банк алган. Ишти ашырууга Кумтор 900 миллион сомго жакын каражат бөлүп берген. Бул долбоор боюнча берилип жаткан насиялар айыл жергесиндеги жашоочулар үчүн арналган. Анын максаты бардык киреше алып келүүчү ишмердүүлүккө көмөк көрсөтүү болуп саналат. Биринчи кезекте айыл жерлериндеги калктын аярлуу катмарына, тагыраак айтканда аз камсыз болгон жарандарга басым жасалат. Кумтор чакан насыя берүү программасы 6 жылдан бери айылдыктардын каржылык маселелерин чечип келет. Анын өзгөчөлүгү 10% жылдык үстөгү жана жеңил ыкчам болуусу. Насыянын көлөмү 5 000 сомдон 50 000 сомго чейин жетет. Ушул мезгил аралыгында 2020 жылдын январь айына чейин суммасы 8,5 миллиард сомго жакын 174 115 насыя берилген. Породисты да, санечкилер. Мына койлорум. Бир тонна жем алгам, тиякта бир тонна жем турат. Мына чөпкана биякта жүздүк чөп алганбыз. Вот. Айыл банкка рахмат, ушинтип сураганда отказ берген жок убагында алып 50 000 ошонун пайдасын көрүп жатам да, бир сөз менен айтканда. Кумтор чакан насыя берүү программасын каражыгачтыктар жакшы билишет. Эркинбековдун коңшусу Алмазбек Данкеев мындай насыяны 3 жыл катары менен алып келет. Биринчи насыясына мал сатып алган, бирок көзүнө операция жасатып, малын сатууга аргасыз болгон. Айыккандан соң карызын төлөп кайрадан айыл банкка кайрылган. Эң минимальный процент экен да. 50 000 алдым, 50 000ге 2,5 000 кошуп берет экен бир жылга. Биз үчүн оңойго. Кыргызстандын эң ири инвестору ойлоп тапкан жеңилдетилген кумтор чакан насыяларын жыл сайын 27 000 ашык үй-бүлө алып турат. 6 жылдан бери иштеп келген бул долбоор элеттеги ишмердүү элдин ишеничтүү түркүгү бойдон калууда.